Биз Кыргызстан ата бабалардын салты менен байыркы замандан бери жашап келаткан элбиз. Мен айтайын деген маселем жаштардын үйлөнүп үй бүлө куруусу. Дал ушул жерге келгенде чоң маселе чыгып атат. Мурда оозунан сүтү кете элек уул кыздарыбызды ата-энелер бири-бири менен сүйлөшүп, калыңын чечип, бычып, ата-энелер калыңын көздөчү эле. Азыр ата-эне өзүнчө алдыга түшөт. Кыздар өзүнчө махыр сурайт. Махыр десе бул калың экен. Бу рахмат олгур чубак айтып кеткен. Калыңдын арабчасы махыр. Эми айнанайын ушу азыркы молдолордон өтүнөм да. Айнанайын ушу силер ортомчу болуп, ушул кыздарга махыр сураган токтоткулачы айнанайын. Бу нике кыйып атканда сен каз эмессиң, илгеркиче айтканда. Ортомчу болбой эле айнанайын. Кызматыңды кыл, дуаңды оку. Ал туттуу, бул туттуу, рахматың айтып, батаңды бергин да чайын ичип, чөнтөгүңө акчаңды салып кете бер. Азыр ал жерде дагы коррупция болуп калыптыр. Өзүнчө ставка чечип коюштур. Ошолордон деле налог албайбы, налоговтер? Кыйган никеңдин 10%-ын төлө дегиле. Ана кандай дейсиз, урмат эмеке, Эрмат мырза айнайын. Сен өзүң үйлөнгөнүңдө андай махыр жок болчу, туурабы? Анан эле мына 5 жылдын ичинде эле эме система бузулду да. Ошон үчүн айтар элем, эмтиден тыйып таштагылачы алтындар. Бир таластан ушундай бир мыйзам чыккан экен, махырды тыйыптыр деген. Кыргызстанга тарайт эртең эле. Рахмат силерге. Түшүндүм, рахмат.